Милиция Ысык-Көлдө самынданып жуунган пакистандыктарга түшүндүрдү. Социалдык тармактарда Пакистандын эки жараны Ысык-Көлдүн жээгинде самынданып жуунуп жатканы тартылган видео тараган. Аталган видео социалдык тармактарда коомчулуктун арасында терс пикирлерди жараткан. Ушуга байланыштуу Ысык-Көл РИИБ кызматкерлери аларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, көлдө самынданып жуунууга болбой турганын айтышкан. Мындан тышкары чет өлкөлүктөргө санитардык эпидемиологиялык эрежелерин жана сууга түшүүдө коопсуздук чараларын сактоо эскертилди.